Я не убивал его, Майкл. Но улики против тебя. Меня подставили. Поклянись. Я клянусь. Абактан качуу. Бул Американын драмалык боевик жанрындагы телесериалы. Абактан качуу фильми алгач 2005-жылы 29 августта экранга чыккан. Кинонун мазмуну эки ага ини жөнүндө баяндалат. Анда чоң агасы Линкольн Бараус наркоман болот. Аны вице-президентти өлтүрдү деген жала менен абакка камашат. Агасына жардам берүү максатында Майкл абактан качуу планын түзүп чыгат. Ал үчүн атайын банкты тоноп, адвокаттын жардамынан баш тартат. Андан соң дал ошол агасы өлүм күтүп жаткан түрмөгө отургузулат. Я ищу парня по имени Линкольн Барроуз. Человек убил брата вице-президента. Через месяц его поджарят на стуле. Зачем тебе этот Барроуз? Он мой брат. Бул жерге келген соң Майкл абактын жашыруун жолдорун картасын денесине татуировка кылып түшүрөт. Албетте абактан качуу оңойго турбайт. Бир нече жолу качууга урунуп, бирок күч кызматкерлери сезип калып артка кайтышат. Ошентсе да алар качуу пикиринен кайтышпайт. Окуянын жүрүшүндө көрөрман Майкл менен кошо жашагандай болот. Анын ар бир аракети үчүн кабатыр алып, тезирээк абактан качып чыгуусу үчүн каармандарга жардам көрсөткүсү келет. Абактан качуу күйөрмандарга мына ушундай эмоция тартуулай алган. Ченс, Грасиано, Скофилд, Сукри. Скофилд. Ну-ка, быстро вышел. У нас побег! Биринчи сезон кино сынчылар тарабынан жакшы кабыл алынып, жогору бааланган. Популярдуулугу жогорулагандан кийин дагы 10 серия тартышкан. Абактан качуу сериалы көптөгөн сыйлыктарга татыган. Мисалы, эл тандоосу, сүйүктүү теледрама жана башкалар. С этими людьми мы совершим побег. Ты спятил? Бы ты не придумал, не делай этого. Есть лучший способ. Выясни, кто пытается убить его. А как же улики? Все было подстроено. Аталган сериалдын ийгилиги мерчендайзерлерди да кайдыгер калтырбаган. Алар атайын ушул фильм сюжетинин негизинде компьютердик оюндарды чыгарышкан. Албетте бул да болсо компанияга зор пайда алып келген. Ийгилик жараткан абактан качуу көрүүчүлөр суроосу боюнча 5 сезонго чейин тартылып, 5-сезону 2017-жылдан баштап экрандан көрсөтүлө баштады. Фильмдин режиссеру Пол Шерингтин айтуусунда азыркы тапта 6-сезонун тартуу иштери башталган. Хочу в это верить, но мы должны полагаться на факты. Есть только один способ узнать. Майкл, мы тебя вытащим. Мы устроим побег, но участвовать должен каждый из вас. Это почерк Майкла. Он просит нас о помощи. Остались сутки до отключения электричества. Этот город сутки не продержится. Погаснет свет, и мы исчезнем отсюда, как призраки. Линк — это подстава. Уходим отсюда. Сам не сделаешь, никто не сделает. Брат. Побег. Продолжение.